Тажикстанда миң деген студент окуу үчүн Орусияга жете албай турушат. Мындай көйгөй кыргыз студенттеринде да бар. Бердумухамедов Гүнмол. Кошмо Штаттарында жашаган түркмөнстандыктар 3 күндөн бери митинг өткөрүп, президенти Гурбангулы Бердумухамедовдун саясатына каршылык билдирүүдө. Чеченстандын башчысы Рамзан Кадыров 21 жаштагы кызын маданият министринин биринчи орун басарлыгына дайындады. Саламатсызбы. Бүгүн азаттыкта ушул жана башка эл аралык жаңылыктар бар, адегенде айрым жаңылыктарды кеңири баяндасак. Беларусьтун борбору Минск шаарында 1 сентябрда кечке жок миң деген аял тынч митингге чогулду. Алардын айрымдары ырдап билеп жатты. Милиция бул ирет каршылык акцияга чыккан аялдарга жолто болгон жок. Беларусьта 3 аптадан бери токтобой жаткан калайман каршылык акциялар негизинен аялдардын алдыга чыкканы менен эсте калды. Алар айрым учурда кас катар тизилип, эркектерди милициянын зордук зомбулугунан, ашкере күч колдонуусунан кармап кетүүдөн сактап калып жатышты. Минскиде 1 сентябрда күндүз колдонууга тыюу салынган кызыл ак түстүү желектерди көтөргөн студенттер өздөрү окуган университеттердин алдына чогулуп, андан ары борборду көздөй жүрүш жасашкан. Весна укук коргоо уюмунун эсебинде шейшембидеги студенттердин жүрүшүндө бери дегенде 55 адам кармалды. Нормалдуу өлкөдө ушундай кантип болсун? Полиция кармап кетип жатканда биз кыздар могул дарбазага жармашып турдук. Биздин жаныбызда бир эркек турган. Ал өз эле алар менен кетүүгө макул болду. Эгер да ал макул болбогондо балким аны сүйрөп кетишмек. Он не согласился, его подтащили, может, кого-то из нас забрали. Милиция шейшембидеги жүрүштү чалдырып жүргөн 8 журналисти дагы кармап кеткени белгилүү болду. Аларга мыйзамсыз митингге катышкан деген айып коюлуп жатканын Беларусьтун журналисттер биримдиги маалымдады. Буга чейин Беларусь бийлиги 17 журналисттин аккредитациясын жокко чыгарган эле. Соңку президенттик шайлоодо өлкөнү 26 жылдан бери башкарып жаткан Александр Лукашенко жеңүүчү деп табылган. Ошондон бери 9 августтан тартып миңдеген адам добуштар бурмаланганын, Лукашенконун кызматтан кетишин талап кылып, калайман каршылык акцияларга чыгып жатат. Бир катар Европа өлкөлөрү, АКШ баштаган мамлекеттер Беларусьтагы шайлоонун жыйынтыгын тааныган эмес жана бийликтен тынч жыйындарга чыккандарга ашкере күч колдонуп жатканын айыптаган. Элеонора Бейшенбек кызы, Азаттык. Тажикстанда 4000 ашык студент окуусун улантуу үчүн Орусияга кире албай турушат. Билим берүү министрлиги кабарлагандай, Украина менен Беларусь тажик студенттерин кабыл алууга макул болгон. Ал эми Орусия менен Кытайдан өкмөттүк кайрылууларга жооп келе элек. Бир топ кыргызстандык студенттер да дал ушундай арасат абалда. Абдужалил Курбонов быйыл орусиялык окуу жайга тапшырган миңдеген тажик жаштарынын бири. 2 ай мурун жогорку окуу жайга өткөнүнө маңдайы жарыла кубанган бүтүрүүчү эми арасат абалда турат. 2 ай мурун экзаменден өткөм. 2 жумадан кийин окууга өткөнүмдү кабарлашты. Ошондон бери качан чек аралар ачылып, Орусияга кирүүгө уруксат берерин күтүп отурам. Эрте барбаса жатакана менен көйгөйлөр болот. Стипендия алыш үчүн Сбербанк картасын да алыш керек. Бул жакта отуруп алып, мен бул маселелерди чече албайм да. Кээ бирөөнө бул жөнөкөй нерсе көрүнсө керек. Бирок студенттер үчүн абдан маанилүү көйгөй бул. Тажикстан менен Орусиянын ортосундагы аба каттамдары пандемияга байланыштуу мартта токтотулган. Азыр Орусиядан бир гана чартердик рейстер менен мигранттарды мекенге кайтарып жатышат. Орус шаарларына учактар бош эле каттап жатканын айткан студенттер бул маселени өкмөттүк мекемелер чечпей жатат деп нааразы. Ал эми билим берүү министрлигинде болсо чет өлкөлөргө тапшырган тажикстандык студенттердин маселеси качан толук чечилерин айта албай ийин кошурушат. Тышкы иштер министрлиги аркылуу биз 7 өлкөгө кат жолдодук. Украина менен Беларусь студенттерди кабыл алууга макулдугун беришти. Азыр чартердик рейстерди уюштуруу маселеси каралып жатат. Орусия менен Кытай дагы деле жооп бере элек. Министрликтин маалыматына караганда чет өлкөлөрдө окуган 34000 ашык тажикстандык студенттердин көбү дал ушул Орусия менен Кытайга туура келет. Министрлик өкүлдөрү азыр чет жакка тапшырган тажикстандык студенттерге окуу жай менен байланышып, аралыктан окуунун жолун издөөнү гана сунуштап жатышат. Студенттер болсо Тажикстанда интернеттин кымбаттыгын, байланыштын начардыгын айтып капа.
Буга чейин кыргызстандык студенттер да Орусияга кире албай жатышканына арызданышкан. Орусиялык окуу жайларда кеминде 12 миңдей кыргызстандык билим алат. Тышкы иштер министрлиги бул маселе каралып жатканын билдирген. Ал эми Орусияда болсо баштапкы, орто жана жогорку окуу жайлар баары бирдей 1 сентябрдан тарта окуучуларга эшигин ачты. Азат Жэнбек кызы Азаттык. Сиз бүгүн Азаттыктан эл аралык жаңылыктарды көрүп жатасыз. Эми башка дагы кабарлардан айта кетели. АКШ президенти Дональд Трамп каршылык акциялары өтүп жаткан Висконсин штатынын Кеноша шаарына барды. 1 сентябрдагы бул сапарында Трамп мыйзам жана тартип аттуу ураанына басым жасап, тополоң менен коштолгон акциялар үчүн демократтарды сындады. 23 августта Кеношада полиция кызматкерлери афроамерикалык жаран Джейкоб Блейкти кармаганга аракет кылып, артынан 7 рет ок атышкан. Үй бүлөсү Блейктин белинен ылдый жагы кыймылдабай жатканын билдиришти. Өткөн аптада бул окуяны айыптаган нааразылык акциялары башаламандык, талоончулук менен коштолуп, шаарда автоунаалар, имараттар өрттөлгөн. 31 августта демократтардын талапкери Джо Байден президент Трампты саясий зомбулукту козутту деп күнөөлөгөн. Экономикалык кубаты боюнча дүйнөдө АКШ менен Кытайдан кийинки орунда турган Жапония лидерин тандоонун алдында. 2 сентябрда азыркы министрлер кабинетиндеги башкы катчы иш жүзүндө өлкөдөгү экинчи киши саналган Йосихиде Суга башкаруучу либерал демократиялык партияны жетектөө үчүн талапкерлигин көрсөттү. 71 жаштагы Суга либерал демократтардын 7 фракциясынын 5-өөсүнүн колдоосун алганы буга чейинки саясий курсту улан таары кабарланууда. Ал эми коомчулуктанын атаандаштарынын бири 1 сентябрда партия лидерлигине талапкерлигин көрсөткөн мурдагы коргоо министри Сигеру Исибага колдоо күч. Башкаруучу партиянын жетектөө ниетин мурдагы тышкы иштер министри Фумио Кисида дагы билдирип, өлкөдөгү жакырчылык менен социалдык теңсиздикке көңүл бөлүүгө убада кылууда. Добуш берүү 14 сентябрга белгиленген. Башкаруучу партиянын башына келген адам иш жүзүндө премьерликке дагы шайланат. 2012 жылдан бери либерал демократтарды баштап, Жапонияны башкарып келген Синзо Абе саламаттыгына байланыштуу кызмат ордун 1 жыл эрте тапшырууда. Бул үчүн ал элинен кечирим да сурады. Бердимухамедов, күн мол! Бердимухамедов, күн мол! Бердимухамедов, күн мол! Яшасын Түркменстан! Кошмо Штаттарында 30 августтан бери түркмөнстандыктар митингке чыгып жатышат. Хьюстон, Питтсбург, Вашингтон шаарларында бир күндөн өткөрүлгөн акцияларда алар президенти Гурбангулу Бердимухамедовдун саясатына, анын ичинде конституцияны өзгөртүүсүнө каршылык билдиришти. Акциянын уюштуруучуларынын бири Түркмөнстандын демократиялык тандоосу кыймылынын лидери Мурат Гурбанов азаттыкка маегинде баш мыйзамдын өзгөртүлүшү бийликти узурпациялоону мыйзамдаштырып, президенттиктин атадан балага өткөрүлүшүн бекемдээрин белгиледи. Жаңы баш мыйзам 25 сентябрда элдик кеңештин курултайында жактырылары кабарланууда. Ага ылайык өлкөдө кош палаталуу парламент түзүлөөрү учурдагы парламент, мажилис мыйзам чыгаруучу орган катары укугунан ажырай турганы расмий маалымдалган. Башка кеңири маалымат берилген эмес. Түркмөн активисттери 2 сентябрда Нью-Йорктогу Улуттар Уюмунун баш кеңсесинин алдында дагы акция өткөрүүнү пландоодо. Бийликтин коронавирус баракенин таануусу, экономикалык каатчылыкка жол берип, сөз эркиндигине эбегейсиз кысым кылганы акыркы жылы каршы пикирлерди кескин күчөттү. Май айынан бери Бердимухамедовдун отставкасын талап кылган демонстрациялар АКШ, Түркия жана Түндүк Кипрде өткөрүлгөн. Buongiorno. Рим папасы Франциск жарым жылдан бери алгач ирет 2 сентябрда эл менен бетме-бет жолукту. Апталык кабыл алуу Ватикандагы папанын резиденциясында өтүп, бет кап тагынып, социалдык аралыкты сактоо менен 500 чамалуу киши катышты. Иш чарага ливандык динаятчы дагы катышып, понтификтин жанында өлкөсүнүн желегин кармап турду. Католиктердин лидери бир ай мурдагы жарылуудан жабыркаган ливандын эли үчүн жума күнгө сыйынууну белгилеп, кардиналы Петро Паролинди Бейрутка жөнөтөөрүн билдирди. Ливанды жалгыз калтырбаш керек деген ал саясатчыларды, дин ишмерлерин жана эл аралык коомчулукту бул өлкөнү калыбына келтирүүгө чын дилден жардам берүүгө чакырды. 83-төгү папа Франциск Италияда коронавирус катуу тараган март айынан бери эл алдына чыккан эмес. Салткалды айланган аудиенциясын онлайн өткөрүп келди. Чеченстандын башчысы Рамзан Кадыровдун туң кызы 21 жаштагы Айшат республиканын маданият министринин биринчи орун басарлыгына дайындалды. Кадыров мындай чечимин шейшембиде телеграм аркылуу жарыялап, жаш болгонуна карабастан өтө татаал жана масштабдуу долбоорлорду, анын ичинде маданият тармагындагы долбоорлорду башкарууда бай тажрыйбасы бар деп жазган. Орусиянын курамындагы бул республиканы атасынан кийин жетектеп келаткан Рамзан Кадыров туң кызын быйыл мартта Чеченстанга сиңирген эмгеги үчүн медал менен сыйлаган.
орус медиасы Кадыровтун тууган туушкандары жогорку кызматтарды ээлеп турганын буга чейин бир нече жолу жазышкан. Бирок уул кыздары мамлекеттик кызматка дайындалганы тууралуу кабарлар чыга элек болчу. Анын туугандары же алардын кандайдыр мыйзам бузганыгы тууралуу айтып чыккандар жазаланып, кечирим сураган видеолору дамамат чыгып турат. Коронавирус пандемиясы күч алганда, дүйнөдөгү адамды көп чогулткан маданий иш-чаралардагы белгисиз мөөнөткө жылып же онлайн өтүп калган эле. Алгачкылардан бул Венеция кинофестивалы эр жүрөктүк кылып, 2 сентябрда Италиянын Лидо аралына элди чогултту. Ошентсе да санитардык коопсуздук эрежелери катаал болду. Бул абдан чектелген, өзгөчө жылдыздар аз катышкан фестиваль болмокчу. Берлиндегидей эле гламурга эмес, көбүнесе кинога арналган фестиваль болгон турат. Катышуу үчүн Шенген аймагынан тыш жактан келген ким болбосун COVID-19 анализ тапшырышы керек. Ал эми кинотеатрларга кирердин алдында адамдын дене табы өлчөнүп, аралыкты сактоо үчүн залдагы ар экинчи орун бош калтырылды. Көрүүчүлөр бет капчан болууга тийиш. Адаттагыдай кино жылдыздар өтүүчү кызыл килемдин эки жагында турууга көрмөндөргө уруксат берилбеди. Венецияга катышкан фильмдер адатта Оскар алууга дагы башкы талапкерлерден болушат. Фестиваль 12 сентябрга чейин уланат. Ушуну менен бүгүн азаттыкта жаңылыктары соңуна чыкты. Аны мен Али Токтокунов жана Элиза Кененбаева даярдадык. Саламатта калыңыз.